Ассалому алейкум, кыргыз элим! Сиздер менен Ачык Айкын каналы. Ар дайым жаңы жаңылыктарды угуу үчүн биздин каналыбызга катталып, коңгуроочону басып кетиңиздер. Мен адвокат, укук коргоочу Акин Токталиев Чубак ажы Жалиловду 10 жыл бою адвокат болуп, Чубак ажыга карата козголгон төрт кылмыш иши боюнча актап чыктым. Чубак ажынын атасы айткан: «Чубактын түштүктөгү атасы менмин, түндүктөгү атасы сенсиң», — деген. Мен укук коргоочу адвокат катары карапайым адамдардын укугун коргоп жүрмүн. Мен укук коргоочу адвокат Акин Токталиев «Коопсуз шаар» долбоор боюнча мыйзамсыз жол белгилеринин негизинде салынып жаткан штрафтарды соттошуп, элдерди куткарып калдым. Мен адвокат, укук коргоочу Акин Токталиев 2003-жылы мамлекеттик деңгээлде ата бабалардын салтын талкуулоо максатында мектептерге 7-11-класстын окуучуларына киргизилип жаткан ыплас сабактарды соттошуп, митинг уюштуруп жүрүп, тыюу салдырып, кыргыз жаштарын арам иштен коргоп калгам.